Урматтуу депутаттар, Алмазбек Акунжанович, мен ушу Кыргыз темир жол компаниясында бир көйгөйлүү маселени бүгүн көтөрөйүн деп турат элем. Мына сой саркагандан бери бул ишканада оор жүк ташуучу вагондордун паркы жаңылабагандыгынан бүгүн биздин өндүрүшчүлөргө, ишкерлерге өтө көйгөйлүү бир маселени түзүп келип атат да. Дагы жакшы 17-жылы ушу урматтуу Сооронбай Шарипович өкмөт башчы болуп турганда Кыргыз Орус фондунан 7,8 миллион доллар акча бөлдүрүп 150 вагон алынды эле. Азыркы күндө ошо вагондар иштеп жатат да. Негизинен бул проблема ушу түштүк темир жол башкармалыгында болуп атат да. Мына биздин Өзбекстан менен мамилелерибиз жакшыргандан кийин негизинен Өзбекстанда ушу биз өндүргөн сементке, мына сары ташка, плиталарга, ошондой эле көмүргө болгон талап күч алгандыгынан негизги бул жүктөрдү жөнөтүү ушу оор жүк вагондоруна тиешелүү болуп эсептелет да. Мисалы мына цифрага карай турган болсок, быйылкы жылы эле 9 айда 9905, башкача айтканда 700 000 тонна жүккө заявка берилген болсо, а бизде вагондордун жетишпегендигинен бар болгон ушу заявкалар 65% аткарылып калды да. Бул деген миллиондогон, миллиарддаган акча биздин казынага түшпөй турат да. Өзүбүздүн өндүргөн мисалы көмүрдү албасак, Казакстандан алсак, экспортко спрос болуп атып, экспортко чыгара албасак, бул кандай мамиле деп ойлойм да. Ошого ушу өкмөт ушул ишке аралашып, Алмазбек Акунжанов сизден суранып, ушуну премьер-министрдин астында ушу маселени коюп, ушу Кыргыз темир жол ишканасына ушу Кыргыз Орус фондунан бир кредит бөлдүрүп, бир 100 вагон алып берсе, ушуну түштүк башкармалыгында проблемаларды чечирип, бир жылда миллион тоннага жакын жүк түшүп, миллиарддаган сом налогдор бизге түшүп, эми аны айтканда рабочий место болот эле. Башка көйгөйлүү маселелер чечилет эле. Ушуну тез арада чечпесе, биздин өндүрүшчүлөрдүн акыбалы оор болуп турат да. Вагон талаш болуп, мушташканга чейин, атышууга чейин, коррупциялык механизмдерге чейин барганга туура келип атат. Ушу вагон маселесин тез арада чечсек, бул вагон өзүнүн эсептеп келгенде 1,5 жылда өзүн актап коет. Ушундай жерге акча бериш керек да. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.